Тажикстандан жана Кыргызстандык эки өлкөнүн мушкерлери тактап айтканда бул 66 килограмм салмак чен бирдигиндеги кызыл буруштан Тажикстандан келген 20 жаштагы Билол Бабаджинов чыгат. Анын бойунун узундугу 175 сантиметр. Ал ММА боюнча 2018 жылы Тажикстандын Исфара областынын чемпиондугун багынткан. Профессионалдык рингде эки беттеш өткөрүп, бир жолу жеңишке жетип, бир жолу жеңилүү ызасын тарткан. Демек бул өзбек тажикстандык спортчунун дагы албетте ММА боюнча Тажикстандын чемпиондугун жеңгенден кийин чоң бир үмүт мүмкүнчүлүктөр менен келген десек да болот. Билол Бабаджинов экен дагы бир жолу эсиңиздерге сала кетели. Ал эми көк буруштагы мушкер бул кыргызстандык мушкер Ислам Абдыразак уулу. Анын боюнун узундугу 172 сантиметр, салмагы 66 килограмм. Негизи эле бул спортчу самбонун уруштуруу боюнча Кыргыз Республикасынын спорт чебери, профессионалдык рингде эки беттеш өткөрүп эки жеңишке жеткен, Айкөл Манас клубунда машыгат. Демек бул мына ошол биздин спортчубуз дагы бир чоң үмүттөрдү жандырган спортчулардан десек биз жаңылышман болобуз. Анткени ар бир эле спортчу спорт чебери боло бербейт, болгондо дагы самбонун уруштуруу боюнча. Жана башкы калыс эки спортчуну рингтин борбордук бөлүгүнө чыгарды. Аларга эми мына ошол чыканак менен ууруга болбойт экенин, эки пахка тепкени болбой тургандыгын жалпылап айтканда мына ушул беттештин эрежеси менен тааныштырды. Анда эмесе Тажикстандан келген Билол жана кыргызстандык мекендешибиз Ислам Абдыразак уулунун беттешине назар салабыз. Беттештин алгачкы бөлүгүндө эле биздин спортчубуз мына мынтип эми жакшы бир аракеттерин көргүп, жакшы сокуларды жолдой алган, бирок азырынча эми ашыкпаш керек. Бул жерде толук өзүнүн тажикстандык каршылашындагы треугольник ыкмасы менен жеңип койгон мүмкүнчүлүк бар, бирок биз ашыкпай туралы. Мына айта кетели, үстүдөгү кара шорточан бул тажикстандык мушкер, ал эми мына жаңы эле үстүңкү позицияга ыңгайлуу жакка чыккан биздин мекендешибиз Ислам Абдыразак уулу экенин дагы айта кетели. Бул эки спортчунун эми жаш курагы боюнча айырма аз, ал эми боюнун узундугу боюнча болсо тажикстандык спортчу 175 сантиметр, демек биздин спортчудан 3 сантиметрге узун экенин дагы айта кетели. Бирок алардын баардыгы бул рингке чыкканда артта калат дагы. Бул жерде эми спортчулардын канчалык түрдө чебер экенин, өзүнүн ишине дилгир экенин бул жерден байкоо болот. Жана мүмкүнчүлүк бар эки спортчудан. Бул жерде эми ооба мынтип биздин спортчу дагы алгачкы өзүнүн ушул жардеги соккуларын өзүнүн каршылашына жолдой алган. Жана Ислам бул жерде дагы бир Ислам сонун бир каршылашын көтөрүү ыкмасын аткарган. Эми мындай мүмкүнчүлүктү колдон чыгарыш керек. Жана биздин спортчунун албетте биринчи раунддун алгачкы бөлүктөрү мыкты баштады. Жана бул жерде тажикстандык спортчунун эми мурдунан дагы кан агып баштаганын бир учурда мага көрүнүп кеттиби же чындап эле канап жатабы, айтор. Ооба, бул жерде тажикстандык мушкердин мурду канап жатат. Жана биздин мекендешибиз мыкты позицияда турат. Жана тажикстандык спортчунун эми жеңишке болгон мүмкүнчүлүгү көп, бир пайыздык көрсөткүчкө азайып кетти. Биздин мушкерибиз Ислам Абдыразак уулу өзүбүздүн жердеби, айтор. Тажикстандык Билолдон бир топ эсе күчтүү экенин дагы көрүүгө болот. Жана мына эми кайрадан дагы бир мыкты позициялык абал, жана соккуларды жолдойт. Үч мыкты тамай соккулары өтө алды тажикстандык спортчунун. Бул жерде биздин спортчуга каршы көрө турган эч кандай айламалы калбай калган да байкоого болот. Жана бул жерде эми Ислам мына ушундай соккуларын тамай узата берсе анда бир саналуу гана көз ирмемдерден кийин жеңишке жетери талашсыз. Жана бул жерде эми беттештин башкы калысы бүгүн мына ушул беттешти убактысынан эрте бүтүрдү. Жана биздин Ислам Абдыразак уулунун дагы бир мыкты жеңиш менен куттуктайбыз.
ислам азаматсын деген сөздөн башка биз эчтемке айта албайбыз. Демек мындай спортчулардын албетте самбонун уруш түрүнөн машыккан жигиттер башында бир самбонун уруш түрү боюнча машыккан жигиттер дагы жогорку чебердеги спортчулар экенин айта кеткенбиз. Демек спортчуну чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Албетте мына ушул тажикстандык спортчуга дагы бекем ден соолук каалайбыз. Ал эми биздин спортчуларды спортчуну сыйлагандан соң ага сыйлоо азем болот. Андан кийин ошол тажикстандык каршылашына кандай соккуларды узатканын дагы көрүп болот. Жана бир жолу айта кетели, Ислам Абдыразак уулу техникалык нокаут менен бул жерде тажикстандык каршылаштын үстүнөн жеңишке жетти. Мындай ушундай кыргыздын жигиттери менен буйруса келечекте дагы Ислам бир кыргыздын желегин бийикке желебирткен жигиттерден болот деген ишеничибиз бар. Азаматсын дейли дагы биз болсо кийинки беттешти күтөбүз. Ал эми бул жерде Исламдын ошол жеңиши менен дагы бир ирет куттуктайбыз. Албетте бундай белдештер биздин спортчуларга түрткү берет жана келечекте даңгыр жолго жол түзүп берсек болот.